3 тилге жылга эксперименталдык түрдө ошондой жеңилдик берилген. Ошол жеңилдиктин аркасынан бир топ чоң-чоң ишканалар өзлөрүндө иштеген кызматкерлерлерин айлык маянасын расмий түрдө көргөзүп, расмий түрдө которуп, ал ишкерлерине банктык түрдө перечисление менен которуп, карточка ачып берип, бир топ жеңилдиктер болуп, көмүскө экономикага көбүнчө ишкерлердин иштешине түрткү болуп аткан нерсе бул бирден бир себеби. Ушул камсыздандыруунун ченемин аябай жогору болгондугу да. 27,25% бул абдан кыргыз экономикасына, кыргыз экономикасындагы иштеп аткан ошонун чакан жана кичи субъектилерине аябай эле бул чоң зор, чоң кыйынчылыкты алып келет. Ушул себептүү көбүнчө ишкерлер көмүскө экономикасында болуп жатканына ачык эле айкын, азыр элдин баары эле билет. Анан эгер бул ишке ашып чынында эле 14% же 22% түшүп калса, бул дагы бирден бир аябай чоң себеп болот ушул экономиканы ачык ишкерлердин ачык иштешине, ишкерлердин ачык расмий түрдө документтерин жүргүзө башташына, бухгалтериясын расмий түрдө жүргүзө башташына бул абдан бир чоң түрткү болот, себеп болот. Бул дагы бир жакшы бир жөрөлгөлөр болот.